Саламатсыңарбы урматтуу достор, Кудайдын ырайымы тынчтыгы силер менен болсун. Мен силер менен Кудайдын сөзү менен бөлүшүп, шыктандырып коеюн дедим. Забур 123 бөлүмдү карасак, табынуу үчүн бара жатканда ыр, дөөттүкү, Теңир биз менен болбогондо деп айтсын Ысрайыл. Адамдар бизге каршы чыкканда, Кудай биз менен болбогондо, алар бизге жалданганда, бизди түрүүлөй жутуп коюшмак. Бизди суулар басып калмак, ташкындаган суулар жаныбыздын үстүнөн өтмөк. Биздин жаныбыздын үстүнөн шаркыраган суулар өтмөк. Теңирге даңк, ал бизди алардын тиштерине жем кылган жок. Биздин жаныбыз кушчунун торунан кутулган канаттуудай кутулду. Тор айрылып, биз кутулдук. Биздин жардамыбыз асман менен жерди жараткан Теңирдин ысмында. Бул жерде эки аятта тең бир сөз кайталанып атат. Теңир биз менен болбогондо деп биринчи аятта кайталанып атат, анан экинчи аятта кайталанып атат. Кудай биз менен болбогондо дейт. Эгерде Кудай биз менен, Теңир биз менен болбосо, анда деген бизге деген ушул азыркы кырдаалда, ушул Кыргызстандын кырдаалындагы кыйынчылыктардан эч ким куткара алмак эмес. Вирустардан эч ким куткара алмак эмес, чакырчылыктан, кризистен, ар кандай түшүнбөстүктөн, ушундай ар касыктардан эч ким куткара алмак эмес. Же болбосо ар кандай кыйынчылык, куугунтук, ар кандай нерселердин баарынан эч ким куткара алмак эмес. Эгерде Теңир биз менен болбосо. Бирок Кудайга шүгүр, Теңир биз менен болгон үчүн биз ушул кыйынчылыктан ушул жеңилип калбай, ушул кыйынчылыктарга туруштук берип, кыйынчылыктардан аман эсен дагы эле ушу кырылып калбай, Кыргызстаныбыз кырылып калбай дагы эле биз аман эсен болуп атабыз. Ошондуктан Теңир биз менен болгон үчүн, Теңирдин ырайымы Кыргызстандын үчүн үстүндө болгондуктан биз дагы эле аман эсенбиз. Бул жерде 3-чү аяттан 7-чү аятка чейин ушундай салыштык түрүндө айтып атат. Ушундай кыйынчылыктар, ушу кысымчылыктар, куугунтуктар, ар кандай оору жугуштуу, ар кандай нерселердин баары ташкындаган суу сыяктуу дейт. Эгер Теңир биз менен болбосо дейт, ушу ташкындаган суу сыяктуу каптап кетмек дейт. Анан дагы айтып атат, кушчун торунан кутулган канаттуудай кутулдук деп. Тор айрылып биз кутулдук дейт. Эч кандай ошол азыр кыйынчылык, ушундай кырдаал, ушул вирус таркап ар кайсы элдерге оор алып келип, ушундай өлүмгө алып келип аткан ар кандай кырдаал ушу тор сыяктуу каптап калды. Ушу Кыргызстанды ушул кризис, ушундай түшүнбөстүк, бир оор акыбалга алып келген нерсе тор сыяктуу катап калды. Бирок эгерде Теңир биз менен болбосо дейт, бул тордон дагы кутулбай калмакпыз дейт. Теңир биз менен болгон үчүн бул тордон дагы биз кутулдук дейт. Ошондуктан урматтуу досум, Теңир биз менен болсо, Теңир биз менен биз тарапта болсо, Теңир биз менен күрөшсө, биз ушул кыйынчылыктардын баарынан чыгып кетебиз. Ошон үчүн биз жардамды кимден сураш керек? Бүгүнкү күндө биз адамдарга таяныш керекпи, ресурстарга таяныш керекпи, дары дармектерге таяныш керекпи, же саясатчыларга таяныш керекпи, же бийликтегилерге таяныш керекпи, кимдерге таяныш керек? Же адамдарга, туугандарыбызга, тааныштар, досторубузга, же каражаттарыбызга таяныш керекпи? Кимге таяныш керек? Жардамды кимден күтөбүз? Ушундай кыйналып аткан убакытта жардамды кимден күтөбүз? Албетте бир эле жооп бар. Албетте биз Теңир биз менен болгон Теңирге таянышыбыз керек. Забур 120 бөлүмдө айтып атат. Мен тоо тарапка көз чаптырам, мага жардам кайдан келет? Жардам мага асман жерди жараткан Теңирден келет. Ал сенин бутуңду мүдүрлүүсүнө жол бербейт, сени сактоочу үргүлөбөйт. Исраилди сактоочу үргүлөбөйт да уктабайт. Теңир сенин сактоочуң. Теңир сенин өз оң жагыңда далда күндүзгү күн, түнкүсүн ай сага зыян келтирбейт. Теңир сени ар кандай жамандыктан коргойт. Сенин жаныңды Теңир сактайт. Теңир азыр жана түбөлүккө сени чыкканыңда да, киргениңде дагы сактайт дейт. Бул жерде Теңир сактоочу деп атат да, сактоочу үргүлөбөйт деп бир нече жолу кайталаныптыр да. Сактоочу үргүлөбөйт деп. Адамдарга жардам берип атып, адамдарды куткарыш үчүн аракет кылып атып, денеде жашап аткан адамдар чарчайт, алсырайт, анан уктап калат. Адамдар үзгүлтүксүз, тынымсыз жардам бере албайт да. Бирок деген Кудай үзгүлтүксүз, тынымсыз жардам бере алат. Анткени Кудайда чарчоо жок, Кудайда организм жок, Кудайда дене жок, Кудайда рух. Кудай рух. Ошондуктан Кудайда уктоо деген жок, укта деген сезим, касиет да жок. Ошондуктан Кудай уктабай, адамдардан айырмаланып уктабай, ушул кыйналып аткан адамдарга ушул жардам берүүгө даяр. Кыйналып аткан адамдардын баарына тең кол сунуп жардам берип турат.
Эгер де Кудай бир эле секунда же бир эле мүнөт көзүн жумуп кое турган болсо, дүйнөдө апаат болуп кетет, дүйнөдө башаламан болуп кетет, гармония бузулат, дүйнөдө деген катастрофа бүт бардуу өзүнүн обунан чыгып кетет, тартип бузулат, дүйнөдө деген ызы чуу болуп кетет. Ушул башаламан планеталар, дүйнө бүт планета бүт ушундай башаламан болуп чачыранды бытыранды болуп кетет. Ошондуктан бүт баарын тең бири бирине байланыштырып турган, бүт бардыгы өзүнүн нугунда, өзүнүн орду менен, өзүнүн убагы менен иштеп, бири бири менен байланышып таасирде болуп иштеп турган дүйнөнүн баарын тең көзөмөлдөп карап турган Кудай, кудуреттүү Кудай ошонун баарын тең уктабай, мындайча айтканда уйку деген жок Кудайда, ал үргүлөбөйт дейт, ал уктабайт дейт. Ошондуктан бул жерде салыштырып атат да адам менен Кудайды дейт. Адам болсо уктап калышы мүмкүн, чарчап калышы мүмкүн, ошондой жардам бере албай калышы мүмкүн, бирок Кудай деген ал уктабайт дейт, анткени ал рух дейт. Ошондуктан урматтуу досум, ушул мындай Кудай мындай тынымсыз жардам берген, үзгүлтүксүз жардам берген Кудайды карап, ушул Кудайга таяныш керек экен. Жардам мага кайдан келет дейт? Асман жерди жараткан Кудайдан келет дейт. Ошондуктан урматтуу досум, биз бүгүнкү күндө биз кимди карашыбыз керек? Кимди карашыбыз керек бүгүнкү күндө? Биз каякты карашыбыз керек? 122 забурда айтып атат: Асманда жашаган Кудай, көзүм сенде. Кулдардын көздөрү мырзалардын колдорун карагандай, күңдөрдүн көздөрү мырзайымдардын колдорун карагандай, Кудай Теңирибиз бизге качан ырайым кылат деп биздин көзүбүз да аны карап турат дейт. Урматтуу досум, ушул бүгүнкү күндө биз кимди карашыбыз керек? Биз эмнени карашыбыз керек? Бүгүнкү күндө телевизордо жаңылыктарды, интернетти карап, ошол маалыматтарды угуп, көрүп, ошолордон үрөйүбүздү учуруп, алсырап, чарчап, же болбосо ошондой үмүтүбүздү үзүлүп калбаш үчүн биз деген бүгүнкү күндө ушул так чындык сөзү, чындык сөзү ушул чыныгы куткаруучу болгон, чыныгы сактоочу, коргоочу болгон ушундай эч кандай өзгөрүүсүз ушундай биздин жашообузга туруктуулукта жардам берген Кудайга карашыбыз керек экен. Биз Кудайды карашыбыз керек. Бул эки көзүбүз, эки көзүбүз биздин Кудайды карашыбыз керек экен. Кудайды карап, Кудайды издеп, Кудайдын жүзүн издеп, Кудайдын эркин издеп, ошону сыйынууда Кудайды карашыбыз керек экен. Биз Кудайга таянышыбыз керек экен. Биз телевизордо маалыматтарды, интернеттеги маалыматтарга, адамдардагы маалыматтарга карап, үрөйүбүздү учуруп, ишенимди алсырабай, тескерисинче Кудайга таянып, Кудайды карап, жардамды Кудайдан алып, ошо Кудай менен болсок, Кудай биз тарапта, Кудай биз тарапта болсо, биз Кудай тарапта болсок, Кудай менен мамилебиз терең бекем болсо, ошондо биз аман калабыз. Биз ташкындаган суулардан аман калабыз, торлордон аман калабыз, ар кандай кыйынчылыктардан, оору жугуштуу, ар кандай жамандыктардан сак болобуз. Бизди күндүзү дагы, түндө дагы Кудай сактап жүрөт. Азыр да түбөлүккө да киргенде, чыкканда да Кудай бизди сактап жүрөт. Урматтуу досум, ошондуктан Кудайга таянычыңды токтотпо, Кудайга үмүтүңдү токтотпо. Ошон үчүн Кудайды кара, Кудайга таян, ишенимде бекем бол. Эгерде сенин Кудай сенин ушу куткаруучуң, Кудай сенин сактоочуң, коргоочуң деп ишенсең, эгерде сен Кудайга таянууда бекем болсоң, Кудай сени сактайт, коргойт. Биз Кудай тарапта болуш керек. Кудай биз тарапта. Албетте ал өзү жагынан өзү боюнча биз өзү өзүнө жооп берет. Ал биз тарапта, биз үчүн күрөшөт. Бирок биз дагы Кудай тарапта болуш керек. Биз дагы Кудайга таянышыбыз керек. Урматтуу досум, ошондуктан Кудайга болгон таянычыңды токтотпо. Ушундай кыйынчылык убагында, азыркы Кыргызстанда болуп аткан кыйынчылык убакытта Кудайга таянычыңды токтотпо. Эч качан токтотпо. Ишенимде бекем бол, үмүтүңдү үзбө. Ушул Кудай сени куткарат.